Баягы видеонун башында башталган трубадагы суу эмнеге келип чогулат экен да. Ушул жерге куят экен, ошону тоонун башынан алып түшүп туруп. Ушул жер суу ресурстары менен иштеген ишканасы экен швейцарецтердин. Желекти дагы жалбыратып коюшуптур мына. Биздин Кыргызстанды дагы экинчи Швейцария кылабыз деп аракеттебизби дагы эле. Швейцариянын бир чакан эле айылдарынан кичине экскурсия кылдык. Экинчи Швейцария кылсак болчудай эле. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек? Ал үчүн жан дүйнө менен күрөшүш керек. Паракорчулукту жоготуп, мамлекетте порядок болуп, бирөөнүн акысына бирөө кызыкпай, мамлекеттин өнүгүүсү үчүн ар бир жаран аракеттенсек, ушундай шарттар түзүлүп калар, Кудай буюрса, бизде дагы. Азыр мына поколениялар өзгөрүп, поколениялар алмашып, акырындык менен бизде деле жакшы жактарга өзгөрүүлөр болуп келатат, шүгүр ушунчалыгына. Таза суу ичишет экен да булар, мына тоонун башынан алып түшүп алып туруп эмне. Булар дагы ушуну обработка кылса керек. Обработка кылып туруп, анан калкка таза ичкенге сууну камсыздаса керек. Швейцария Евросоюзга кошулган эмес, бирок Европанын көп мамлекеттери Швейцариядан өтө мыйзамдарынан чочулап өтүшөт да, берге кирип чыкканда, келгенде порядок, мыйзамдуулук өтө катуу иштейт бул жерде. Бизде мына бесплатный канчалаган сабактарды аалымдар өтүп берип атат. Чубак ажы канчалаган бесплатный сабактарды өтүп берип, караматылык болуп кетти. Ошонун баарын практикада колдонсок, ошолордун айткандарын жан дүйнөбүзгө сиңирип, жан дүйнөбүз менен күрөшүп, келечек муунга жакшы шарттарды түзгөнгө бизде дагы болот. Жакшы шарттарды түзүп койсок, келечек муун мына пайдаланат да, ошонун жакшынакай кылып, рахматын айтып. Кыргызстандан башка жака бир кетип калбайбыз. Баары бир тууган урук элибиз, журтубуз ошол жак болгондон кийин ошол жерде өнүктүрүп алсак аябай жакшы болот. Экскурсиянын аягына чыгып атабыз, мына кайра түшүп келдим. Ашыкча сүйлөй берсем кечиресиңер. Экскурсия аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.